Светофор соода платформасы бул интернеттеги уникалдуу соода борбору. Анда биз кеңири аудиториябызды эң жогорку сапаттагы товарлар менен камсыздайбыз. Учурда биз Кыргызстандагы жаңы товарлардын эң популярдуу соода платформасыбыз. Светофор кардарлары, ооба, сиз уникалдуусуз. Биздин жашоо кредобуз бактылуу кардар, бактылуу өлкө. Бирок чынында эле баары ушундайбы? Баарыңыздарга салам. Атым Данияр. Мен Светофор компаниясынын мурунку ишенимдүү кардарымын. 2012 жылдан бери мен ал жерден 5 смартфон сатып алдым. Анын жалпы суммасы 165 000 сомдон ашат. Булар саат, пауэрбанк, каремат, штатив жана башка нерселер. Ушул жылдын июль айында болгон кырдаал болбогондо, мен алардан көп нерсени сатып алмакмын. Тактап айтканда, менин сүйүктүү компания мага жаңы телефондун ордуна уурдалган телефонду сатты. Мен муну билип калгандан кийин алардын колдоо кызматына кайрылсам, алар мени кырып салды. Бетиме түкүрдү. Азыр бардыгын кезеги менен айтып берем. Мен телефонду 2018 жылдын 29 январында Барен Голд соода борборундагы Светофор офисинен сатып алгам. Ал кезде бул аппараттын баасы 52 976 сом, же ошол курс боюнча $773 түзгөн. Мына биздин 8-чи айфонубуз. 64 гигабайт, мына коробкасы, өзүңөр көргөндөй бардыгы ордунда. Белгилей кетчү нерсе, телефон өзү 2021 жылдын 19 июлуна чейин жакшы иштеп, эч кандай кыйынчылыктарды жараткан эмес. Телефонду жаңылаш керек деген максатта мен башка дүкөндөн телефон сатып алдым. Муну болсо сатууга даярдап баштадым. Жөндөөлөрдү баштапкы абалга келтирип, анан телефонду күйгүзгөндө, экрандан бул телефон уурдалган деген билдирме чыкты. Укуктарды талап кылган компания өзүн Tech Data деп атады. Интернетте бул маселени изилдей баштагандан кийин комментарий жазгандардын кеңеши боюнча мен ушул имейлге кат жаздым. Бирок тилекке каршы алар мынтип жазды. Ушундай жагдайга туш болгонуңуз өкүнүчтүү. Сиз алдамчылардын бутасы болуп калдыңыз. Бул телефон 2018 жылы Германияда уурдалган жана биз аны блоктон чыгара албайбыз. Биз сизге жалгыз гана бир кеңеш бере алабыз. Жергиликтүү полицияга кайрылыңыз же аны сатып алган дүкөндөн акчаны кайтарууну талап кылыңыз деп айтышты. Эми Светофор компаниясы менин көйгөйүмө кандай мамиле кылганы, 2012 жылдан бери 9 жылдын ичинде силерден көп нерсени сатып алган ишенимдүү кардарыңыздын көйгөйүнө кандай караганы тууралуу сүйлөшөлү. Хронология: 19 июль көйгөй табылды. 20 июлда мен алардын сайтындагы техникалык колдоосуна жаздым. Эч кандай жооп жок. 2 күндөн кийин мен сайттагы номерлердин бирине кайра чалдым. Алар мага дагы башка WhatsApp номерин беришти. Ал жердеги кызматкер менин көйгөйүмдү чечүүгө аракет кылаарын айтты. Бир аз өтпөй эле ал эч кандай жардам бере албастыгын жазып, башка кызматкердин электрондук почтасын берди. 26 июлда ал жакка деле жаздым, бирок алар мага 2 күн жооп берген жок. Анан кийин 28 июлда сиз жооп бересизби деп кайра жаздым. Анан кийин мага жооп келди. Алар керектүү маалыматты алгандан кийин, алар ошол эле Tech Data компаниясына жазышып, мен алган жоопту мага кайра айтышты. Германиянын полициясына кат жаздык, жооп күтүп атабыз деп эле кечке айтышты. Негизи бул 30 июль болчу, бүгүн мына 20 сентябрь. Мына ошондон бери бир да жыйынтык жок. Телефон дагы деле кирпич сыяктуу болуп, толугу менен блокто турат. Бул убакыттын ичинде мага Светофор компаниясынын аткаруучу директору Азиз Солтбаев жазды. Буга чейин аны жакшы эле таанычумун. Аны мен аябай эле прогрессивдүү жигит деп ойлогом. Ал мага мынтип айтты: мерчентке кат жазуу аракет кылыңыз. Албетте сиз арыз жаза аласыз, бирок биз эч кандай жоопкерчилик тарта албайбыз. Биз эмне кылышыбыз керек? Биз акчаны кайра кайтармак белек деп айтты. Эми башка эмне кылыш керек? Алар бир чара көрүш керек да. Мен аларга кайра жаздым: урматтуу Азиз, сизге белгилүү болсо керек, силерге жазып жатканымдын себеби мен бул 5 смартфондун баарын Светофордон сатып алгам, марченттериңизден эмес. Мен кардармын жана өзүмө жакшы жана сый мамилени талап кылам дедим. Мен буларды келечекте көйгөйлөргө туш болбош үчүн атайын жаңы деп аталган телефондорду алгам. Эгерде мен бул телефонду бирөөнүн колунан сатып алганда, же баарына эле белгилүү болгон подвалдан сатып алсам, андагы мен таптакыр таң калбайт болчумун. Мен болсо жаңы телефон сатып алдым, мына жыйынтыгы. Мен бул телефонго $773 төлөдүм. 3 эсе арзан сатып алганым жок да. Баса мен шаарыбыздагы айфондорду оңдоочу борборлордун бирине кат жаздым. Ал жердеги адистер эң оор нерселерди чечип бере алат. Бирок ошол адис мага айтты: бул уурдалган телефон, эч нерсе кыла албайбыз деди. Бул кирпич. Эми жалпылап айтсак, бүгүн
20-сентябрь, көйгөй 19-июльда табылган. 20-июльда мен светофордун техникалык колдоосуна жаздым. Кайталап атам, бүгүн 20-сентябрь, эч кандай маселе чечилген жок. Бул кирпич. Эми менин урматтуу көрүүчүлөрүм, силерге бир нече суроом бар. Германиянын полициясы мага жооп бербегени, бул менин көйгөйүмбү? Мен дагы канча күтүшүм керек? Бул телефонду сатам деп ойлогом, бирок арзандап баратат. Эгерде жөн эле блокко түшүп калган күнү мен байланышсыз калсам, мындай жоготууларга ким жооп бермек? Эң маанилүү суроо, светофор уурдалган эле телефондорду жаңы кылып сата берсе, андан көрө башка эле жерден арзаныраак сатып алган оң эмеспи, туурабы? Эми болсо жыйынтыктайлы, мен өмүрүмдө эми башка эч качан светофордон бир да нерсе сатып албайм. Силерге да ушундай сунуш берем. Себеби алар силерди да алдайт. Көйгөй жаралса силерге эч кандай жардам бербейт. Мен башка тартипсиз дүкөндөргө сабак болсун деген принцип боюнча светофордон эч нерсе экинчи сатып албайм. Бул видео менен мен бардык чынчыл эмес ишкерлерге жана алдамчыларга кайрылам. Хлёзда эртеби же кечпи ачыкка чыга тургандыгын айткым келет. Жаман иштериңер үчүн акча менен эмес, аброюңар менен жооп бересиңер. Менимче алар силерде жок. Видеону аягына чейин көргөнүңүздөргө ыраазычылык билдирем. Адилеттүүлүктүн болушун кааласаңыз, бул видео менен башкалар менен бөлүшүңүздөр. Бул кырдаал боюнча ойлоруңузду комментарийге жазып кеткиле. Баарыңыздарга рахмат. Көрүшкөнчө.